Азыр бир чети өкүнөм, бир чети жакшы да. Жакшы дегенден көп нерсе сабак алдым да мен. Бул эркиндиктин эмеси үчүн, ата эненин баркын үчүн. Жаман жагы болсо эми үйдөгүлөргө жаман болот да. Үйдөгүлөр жүрөгү ооруп эмерет да. Кийип жүргөн бут кийимден баштап чачым эмеге чейин баркым кеткен. Үй бүлөмдүн ата энем ушкан эмне себептен ушканын ошо жакшы болуп кетсин деп ушинтип. Мен 2007 жылкы болом. Ушу бул жыл 2024 киргем бияка. Ушу СИЗОдо отурганына 8 ай болгон. 8 ай болуп сотко чыккам, соттон ошо срок алгам 5 жыл. Алып немеге келгем, мекемеге. 282 статья боюнча келгем. 282 кайсы статья? Заклад боюнча. Телеграмданбы? Телеграмдан тапкан жумуш. Эмне болуп ал кылмыштык кылып калды? Ал жумушту деген Телеграмга кирип иштечимин негизи Бишкек жумуш деген жерден. Шабашкалардан автомойка официант болуп иштеп атканда ошо курьер деп чыгып калган, ошо 3 күндүк курьери бар. 3 күндө 8 миң беребиз, иштеп бербейсиңби деп. Иштегенге адамдар керек болот деп анан личкасына кирип өзүм жазгам, эмне жумуш деп. Ушундай наркокурьер деген да. Анан кандай болуп калат дегенде ошо ушундай болот деп түшүндүрүп берген баарын. Эмне деп түшүндүрүп бердилер? Ушундай катасың, ушу жерлерге катса болбойт, ушу жерлерге катса болот. Кандай болуп байланышып калдың? Ошол хронологиясын толук айтыпсың. Ушу телефондон эле Телеграмдан жумуш иштеп атып, ошо курьер деп чыгып калган да. Телеграмда. Анан байланыштым. Байланыштым, кызыгыпчы. Ким жооп берди сага? Чалдыбы? Жок, жазыштым. Жазыштым. Жазышып, жазышканда ошо жооп берген да, ушундай жумуш деп. Куратор деп коет да. Анан ушундай жумуш деп жазган. Түшүндүрүп берген баарын, ушул жерге катса болот, катса болбойт деп. Анан биринчи күн стажировка деген, ушундай болот деген. Ошону биринчи күн чыккам ошо иштеп. Чыккандан кийин ошо эртеси күн жакшы деген, ошо эртеси күн кайра чыгасың деген жумушкачы. Анан эртеси күн чыккам. Чыгып ошо иштеп бүткөндөн кийин ошо кармалгам да. Остановкада. Эртеси күн билбейм ошо. Остановкада отурсам эле кара машина келип салып кеткен да, салып кетип 102-ни чалып милиция чакырып берип койгон да, Дистагара. Ошо. Эмнеге ага кызыгып калдың? Ошо жумуш иштеп атып эле ошо кызыгып кеттим да. Туугандарың барбы? Бар. Канча? Бир тууганым бар азыр. Өзүмдүн. Ата энем, апам бар. Туугандар бирок көп эле. Анан алар билиштиби эмне? Билишти. Ошо башында айткан ата энем өзүм деле. Ошо курьер деген неме бар экен, ошого кирбей деген да. Ошо кызыгып кетип өзүм да кирип кеттим да ошого. Өкүнөсүңбү? Өкүнөм. Ошо иштеп. Өзүң кайктын болсуң? Өзүм көлдөн болом. Анан эмне болду ошондо? Ошо менен соттолуп, ушундай болду, сот болуп. Кармалгандан кийин. Жанагы Телеграмдан заклад болуп атканда кадимкидей эле колуңарга алып барып катып аттыңар кандай? Каерден алып кандай кылып? Өзү адрес берет. Адрес берип, ошол жака барып аласың да. Жердеги катып турат. Стрелкалар көрсөтүп коет да ошол жерди. Анан ошону ачсаң мындай. Казбай эле монтип аласың. Казыпчы. Анча казбай эле, мынчалык чуксаң чыгат да. Ошону аласың, алгандан кийин 12 штук болчу да меники. 12 жерге каткам, ар кайсы жерге өзү көрсөтүп берет, кайсы жерге катасың деп. Ошол жака катып бүткөндөн кийин ошондой болгон да. Катканыңдан кийинби? Катып бүткөндөн кийин жанымда эчтеме жок болчу да менин. Остановкада үйгө кетейин деп отургам, отурсам эле кара машина келип неметип кетти да. Ушу куратор өзү сатып койгон же болбосо ошондой болгон да. Же камерага түшүп калганбы, ошондой болуптур да. Анан
азыр кандай сезимдер болуп атат бул жака түшкөндөн кийин? Азыр бир чети өкүнөм, бир чети жакшы да. Неге? Жакшы дегенден көп нерсе сабак алдым да мен. Мм. Ушул эркиндиктин эмесин түшүнүп, ата эненин баркын түшүнүп көп нерсе сабак болду. Жакшы жагы. Жакшы жагы. Жаман жагы болсо эми үйдөгүлөргө жаман болот да. Үйдөгүлөр жүрөгү ооруп неметет да. Кайсы мектепте окуттun? Ушу Сколдо окучумун. Эржан Мамырканов деген мектепте. Анан 9га чейин окугам ошол жактан. 9дан кийин Бишкекке келдим, тапшыргам. Горный университетке. Ошо биринчи курсту бүткөм ошол жактан. Бүткөндөн кийин ошо эме болуп кетти да. Мен ошо жумуш издеп атканда ошо чөйрөм ушундай болуп калды да менин. Чөйрөм мына ушундай иштечү да. Иштеп анын себеби көп акча табам деп ойлогом да. Көп акча таап байып кетем го деп. Ошондой болду. Анан иштеген себеби ошо чөйрөм ушундай болуп калды. Ошо. Эми 5 жыл бул жакта болосуң. Билбейм анысын белгисиз да. Удоону балким эртерээк болот. Түз жүрүшүн айтмакмын. Түз жүрүп чөйрөнү мындай туура тамдап спорт менен кетсе дейм да. Дин менен спорт менен кетсе. Ата энелерин угуп ошо телефон жана чөйрөлөр бузуп коет экен да аябай элечи. Ошо жакшы жүрсө, ойлонуп жүрсө, ар бир кадам ойлонуп жүрсө жакшы болмок дейм да. Сөзсүз түрдө ушундай бир башына сабак келгенде ага жеткизбей түшүнсө болбойбу? Болот го деп ойлойм мен. Бирок көп кимдин башынан өтпөйүнчө эчинекей түшүнбөйт экен да кээ бирлерчи. Бирок түшүнгөндөр да бар деп ойлойм да. Башкаларды көрүп да. Башка адамдарды көрүп. Буяка түшүп эми ата энени, бир туугандардын, жалпы эле айлана чөйрөңдөгү адамдардын баа баркын сезип түшүнүп атасыңбы? Ооба. Сезет экенсиң аябай. Кантип? Мисалы баары ар кайсы кичинекей нерсени деле баркын билип калат экенсиң. Мисалы Кийип жүргөн бут кийимиңден баштап чачың немеге чейин баркын билет экенсиң да. Эркиндиктин, үй бүлөңдүн, ата энеңдин баркын билесиң. Ата энең ушканын, ошо ушкан эмне себептен ушканын ошолордун баарын билет экенсиң да. Жакшы болуп кетсин деп ушат экен. Ошо. Ошо кичинекей нерседен баштап чоң нерсеге чейин баркын билип калат экенсиң да. бул жактан чыкканда эми Кудай буйруса эмне кылайын деп ойлойсуң? Бияктан чыккандан кийин ошо ата энемдин жанында эле жүрүп, спорт менен машыгып, ошентип дин менен намаз окуп коюп. Бул жакка түшүп, мындай кая тескери алып сезимдер бузулуп, ар кандай жаман ойлор келбейби? Жок, андай келбейт. Эми чыксаң ошол кылмышыңды кайталап калам деп коркпойсуңбу? Жок, жок. Ал ишке андай жаман нерселерге жолугум сабак болду го дейм ага, жакшы эле. Чын жүрөктөн айтып атасың? Жакшы эле сабак болду да. Сени менен тең ошо окуучуларга, кичинекей балдарга эмне деп айтат элең? Ошол неме деп ата энесин угуп, ошо түз жүргүн деп айтам. Түз жүргүлө деп. Азыркыдай телеграмдан жумуш издеп ушундай жолго азгырылбай, Ошо. Телеграмдан ошо куратор тиги жаман нерселерге азырылбай эле коюш керек экен да. Алар кандай группадан жумуш бар деп чакырабы? Жана Бишкек жумуш деген нерсе кээ бирлер билет го дейм. Бишкек жумуш деген ошо студенттер көбүнчө иштейт да ошакта. Күнүнө 1000 сом тиги ушундай стройка бар же болбосо машинаны жууп берсең ушундай деп чыгып калганда ошо арасынан ушундай курьер деп чыгып калат да. Курьер жумуш бар деген, нарко курьер деген уже кирбей эле коюш керек да аяка.
Ал жумушка кирсең болду, чыга албайсың да, аягы түрмөдө болот да. Акыры аяк Сенин кармалат. досторуң азыр бул жакта сени менен тең балдар барбы? Курьер болуп иштегенби? Жок. Иштеп көргөм, бирок чегип көргөн эмесмин да вообще. Чегип да вообще, бирок башкалардыкын көргөм, чегип атканын чегип көргөн эмесмин. Рахмат.